Ассаламу алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн Бишкектен Азамат байкенин сарайына келдик. Жакшы үч дончакты тартып көрсөтөбүз. Экөөсү 1 жаштагы тайлар. Толук маалыматты азыр Азамат байкеден алабыз. Бирөөсү болсо 3 жаш деди. Эми азыр маалыматты толук алайлы. Бисмилла деп, туугандар, каналга катталып көрүп туруңуздар. Ассаламу алейкум, Азамат байке! Алейкум ассалам. Жакыныраак келиңиз, бул тайлар боюнча, дончактар боюнча маалымат бериңиз эми. Тайлар мына 1 жашар тайлар, Россиядан келген, Ростовдон. Таза дончак, экөө тең бир үйүрдөн. Мынакей, Азо туугандар. миниле элек. Булар 1 жашарга эми эрте да, э? Үйрөтүлө элек. Азамат байке, булар ошондо 1 жашка чыктыбы же айына жете элекпи, жашына кандай ошондо? Эми Россияда ушул маалда туулат да, элдин баары эле билсе керек, күн ысыганда туулат. 1 жашка толду да булар. Эсеби 1 жашта. Ошондо булар Ростовдон келген. Ростовдон. А. Мынакей. Ошондо таза дончак, а? Таза дончак. А, жакшы, мынакей. Тумар деп аттыңыз бунун кличкасын? Тумар деп койдук аны. Мына, туугандар, дончак сүйүүчүлөр, мынакей. Биринчи номердеги Тумар тайыбызды көрүңүздөр, мынакей. Укам, бир аз нары жетелеп койчу, баскандарын да көрсөтөйлү, мына. Ойноктогон. Болду, кайтар. Жетекке деле басканын билбейт экен да. Моюн узундуктарын караңыздар, туугандар. Тумар деп. Туугандар, мына бастырып да көрсөттүк. Тумарды караңыздар, моюнун, белинин узундуктарын. Цветтери да залазский цветте, мындай. Жакшы таза цветте экен, туугандар. Толук маалыматты Азамат байкеге чалып аласыңар. Биз азыр акырында баардыгынын баасын билели. Азыр экинчи дончабызды көрсөтөйлү тартып. Бунун боюн өлчөдүңүзбү? Примерно канча, Азамат байке? Боюн өлчөтпөйт, көрүп атасың го. Бир Эми элүү мындай. нарак берак да. Көз өлчөм, э? Көз өлчөм. 1.50 тегереги да. А, мынакей. Анда сразу эле баасын айтайлы. Биринчи номердеги Тумардын баасы канча? 250 000 сомго. 250 000 сом. Соодалашуу жолу болот. Жолу бар. Ооба. Машалла, туугандар, мынакей. Эң Кимге? соңку ичкен жегени бутуган таза. Таза, э? Да, бир аз жетелеп кой бул жака. Укам. Мынакей, туугандар, баскандарын да көрсөтөйлү Тумарды. Машалла, мына, туугандар, көрүңүздөр. Дончактын башында эт жок деген, мынакей. Башы как экен, мына эти жок. Нары ылдый жетелеп кой, укам. Жетелей бер, нары, нары, ой. Мынакей, туугандар. Куйругун көтөргөн. Мына, туугандар, экинчи номердеги, мынакей, кличкасы Орус деген, мынакей, тайыбыз чыгып жатат. Азамат байке, жакыныраак келип, экинчи номерге дагы маалымат бериңиз. Оруска. Орус бул экөөнүн атасы бир эле, жана айтпадымбы, айгыр бир. Энелери башка да. Бул деле Ростовдон Бул келген. деле Ростовдон келген. А. Жашы экөө бирдей Экөө эле. бирдей, 1 жаш. Мынакей, туугандар, көрүңүздөр. Андан жоонураак да бул. Мындай. Сөөктүүрөөк экен, а? Сөөктүүрөөк. Ну, күн ысыкка бул жемди эмне токтотуп койгонсузбу? Эти жукараак, а, тайлардын эмнегедир, Булар э? жем жегенди анча билишпейт экен да. А? Эми Негизи үйрөттүңүзбү эми жемди? жеп калды, жемди жеп атат да. Мынакей, туугандар. Бунун бою канча? Бул деле ошонун тегереги да. Мына жерде кашка. 1.48, 1.50 ушундай. Кашказдын кабакты караңыздар. Мынакей, туугандар. Нары жетелеп койчу экен, баскандарын да көрөйлү. Мынакей, туугандар, ойноктогон. Дончак сүйүүчүлөр. Мынакей. Келечекте мына дончак кармап, жакшы айгыр, жакшы ат кылам дегендер, көрүңүздөр. Моюн узундуктарын. Туугандар, булар жетеке деле жакшы басканды билбейт экен, мынакей. Мунун мүчөсү дагы бөлөк нерсе экен бирок. Ошондой эле кармаптыр. Мынакей. Толук маалыматты Азамат байкеге чалып аласыңар. Биз колдон келишинче тартып, азыр баасын билели. Азамат байке, экинчи номерде орустун баасын айтыңыз эми. Экөөнүн баасы бирдей эле, иним. 250 000ден, а? Бунун деле соодасы бар, тандаган ошол 250. Мынакей, анда үчүнчү номерди тартып көрсөтөлү, э. Соодаңызды берсин, жакшы сатып алыңыз. Мынакей, көргүлө, туугандар. Мына, туугандар, үчүнчү номердеги дагы Спартак деген, мынакей, кличкасы бар дончагыбыз чыгып жатат. Маалыматты алып берели. Азамат байке, жакыныраак келиңиз. Спартак деп, мынакей. Бул деле дончакпы? Дончак, бул дагы Ростовдон келген. Таза дончактар. Таза дончак. Таза дончак болгондо документтери барбы, жок? Жок, Ошону сурап койбоп. жок, документи жок. Документи жок, а? Мынакей, туугандар, документи жок, бирок таза дончак. Бул деле Ростовдон келген дейт. Жашычы? Жашы 3 жаш, бышты. Бышты, таза, а? Таза бышты. Минги? Минги, үйрөтүлгөн. Анда азыр минип деле көрсөтөбүз да. Деле көрсөтөбүз. Боючу, бою? Бою 1,70 плюс, 70ке өлчөй ала берсин. Мынакей, туугандар, 1,70 плюс дейт, бирок 70ке өлчөп ала берсин дейт. Мына, кашказы бар, бир буту ак экен, а астыңкы бир бутунан дагы кирээси ак экен. Мынакей, туугандар, 3 жаштагы, мына, минип, тарбиясы жакшы дейт. Азыр минип бастырып, анан баасын сурайлы. Мынакей, туугандар, дончакты, мына, 70ин издегендер, мынакей. Мына, туугандар, бастырып дагы көрсөтүп атабыз. Мына, минип, тарбиясы көрдүңүзбү, аралатып? Жок, каякта, буну эми, мына, эми үйрөтүп атабыз. Мындай. Булак көрө элек бул. Тиш көрө элек. Жок, эчтеке көрө. Мынакей. Мындай бир эки жулоолоп койчу мындай кичине. Жакшы курч экен, туугандар. Болгонун үстүндөгү бала бир аз бошураак минип атат да. Нарыраак, нарыраак. Молодец, мына бар экенсиң го, ушундай минсең. Атты какканда ана түйүңөн чыгып кете турган кылып кой. Молодец. Кайтар бул жака. Мынакей, туугандар, мына, алып, жакшы тарбия кылып, дагы кошумча, бирок жакшы экен тарбиясы, жылоолорун көрдүңүздөр, мынакей. Дончак курч болот дегендей, ошон чын экен да, Азамат байке, а? Азамат байке, бол, күн ысыкта. Мунун эми баасына келсек, акырын эле бастырып келе бер. Баасын сатыла турган кылып айтам. Азыраак кеми бар, 650 000. Бышты дончагыбыз жакса, толук маалыматты Азамат байкеге чалып сурайсыңар. Мына, биз колдон келишинче тартып көрсөттүк. Бир аз кемчиликтер болсо, эми туура түшүнөсүңөр. Мынакей, машалла, цвети дагы жакшы экен, мындай залатский цветте. Келип үйүңүздө үстүндө соода кылсынбы? Ооба. Азамат байке? Келип көрүп соода кыла берсин. Доставкаларын уюштуруп бересиз? Уюштуруп берем. Макул, жакшы сатып алыңыз, соодаңызга береке. Мынакей, туугандар.